Чынын айтканда 2019 жыл Ош шаарынын билим берүү тармагы боюнча анча деле ийгиликтүү болгон жок. Мактана турганыбыз аз. Ал эми көйгөйлөр ошол эле ойдон калууда. Бир жөнөкөй мисал. 2019 жылдын алтын тамга ээлери болуп, Оштон 4 гана окуучу табылды. 4 окуучу. Ал эми Кыргызстан боюнча 179 бала артыкчылык көрсөткүч менен мектепти аяктады. 179 баланын ичинен 4 гана бала пайыз түрүндө, бул деген 2.5% гана. Алтын сертификат боюнча бул 4 бала биздин шаарыбыз үчүн аз. Мойнубузга алабыз. Жеке сектордагы муну жакшы санын көбөйтүп бере албады. Мамлекеттик мектептер дагы өзүн көрсөтө алган жок. Ошол 3-чү орунда калган, олимпиададан 3-чү орунда калгандыгыбыз башкасы бир белгилүү орунду көрсөтүп турат да. Эми башка мисал. Жаз айларында өткөрүлгөн республикалык олимпиаданын жыйынтыгында Ош шаары 3-чү орунду ээледи. 1-чү орунда Бишкек шаары, 2-чү орунда Ысык Көл облусу, анан Ош шаары. Конкуренцияга туруштук бере албай атабыз Бишкек шаарына. Бишкек шаарында эми шарттар бизге караганда бир аз туруз, бирок планыбызда бар. Бишкек менен атаандашабыз башка деп. 2018 жылкы олимпиадада, 2018 олимпиада биз 2-чү орунда болдук Бишкектен кийин. Бир мектебибиз олимпийстердин саны алдыңкы орунду ээлегендиги боюнча Кыргызстанда 1-чү орунда болду. Эң кызыгы, жалпы республикалык тестирлөөгө көңүл бурсак, эң көп бал алган окуучулардын арасында Ош шаарында жайгашкан мектептердин окуучулары албетте бар. Бирок бул балдар Сема, Себат жана Агахан мектептеринин окуучулары. Жөнөкөй орто мектеп окуучулары мындай ийгиликке жетче алган жок. Шарт эми муну актануу сыяктуу кабыл албашыбыз керек. Биздин шаарыбызда жана айттык 27 менчик мектеп бар да. Төбөсү көрүнгөн мугалимди жогорку айлык менен менчик мектепке алып кетишет. Мен буга кубанам, наразы деле эмесмин. Жакшы мугалимдерибиз жакшы жерге барып, алар да биздин балдар да барбыз менчик мектептер, алар деле биздин мугалимдерибиз, биздин балдарыбыз. Бирок жанагындай отчетко, эсеп кысапка келгенде биздин результатыбыз начар көрүнүп калат экен да. Бир себеби күчтүү мугалимдерибиз менен менчик мектептерди камсыз кылып атабыз. Ошол эле учурда жергиликтүү бюджеттен билим берүү тармагына 367 101 000 сом бөлүнөт. Бул деген Ош шаарынын бюджетинин 1/3 бөлүгүнө барабар. Ошондо бул акча өзүн актап жатабы? Жергиликтүү бюджет бул эң негизги сарптала турган жагы, биринчиден балдардын 1-4 класстын балдарынын тамак ашына сарпталат. Андан кийин эң көп бөлүгү бул коммуналдык кызматтарга сарпталат. Бул электр энергиясы, жылуулук, газ, мусор деген бул дагы көп акча кетет буга. Андан кийин ремонтко бир 20 миллиондой акча атайын бөлүнөт. Бирок мындай өкүнүчтүү жагдайда жакшылык ийгиликтерге да орун берип кетсек, мисалы Ош шаарынын мектептеринде электрондук күндөлүк ийгиликтүү иштөөдө. Бул жаңылык коопсуз мектеп долбоорунун негизинде ишке ашырылып, электрондук күндөлүк кызматынын жардамы менен ар бир ата-эне мугалим, окуучу тууралуу толук маалыматты электрондук тиркеме аркылуу ала алат. Ош шаарында 53 мектептин ичинен 24 мектеп электрондук күндөлүк системасын колдонушууда. Бирок аталган система мамлекеттик бюджеттин эсебинен эмес, ата-энелердин жардамы менен ишке ашырылууда. Бала келди, кетти деп ата-энеге кабар барат. Кээ бир мектептерибизде бала келди, кетти, мынаындай баа алды деген маалымат барат. Кээ бир мектептерибизде толук маалымат барат. Бала келди, бүгүн сабактан суралды, расписание мындай эле, баасы мындай болду деп. Ошол аткаруу даражасына катар жараша кээ бир ишкана, кээ бир уюмдардын кызмат акысы жогору, кээ бириники аз. Бирок биз өзүбүз каалаган деңгээлде муну аткара элекпиз. Дагы бир мисал Оштон Нышанов атындагы орто мектебинин 23 жаштагы география боюнча мугалим Бактыгүл Жапар кызы билим берүүнүн мыктысы деген төш белги алганга жетишти. Жыйынтыгы ошол деп ойлойм да. Биздин окуучуларыбыз байгелүү орундарды алса, мына ошолор биз үчүн жемиштүү деп эсептелет. Анан мугалимдердин диагностикалык аттестациясы өтөт жыл сайын Ош шаарында. Бул республикада башка жактарда болбосо керек, менимче Ош шаарында эле өтөт. Ар бир шаарда иштеген, Ош шаарында иштеген мугалимдер өзүнүн предметинен тест тапшырат. Анан алдыңкы ондук деп коет. Мен Ош шаарындагы ошо келген жылымдан эле тапшырып, Ош шаарындагы
географтар деп коёюн, ошарында иштеген географтардын ошо алдыңкы ондукта экинчи болуп турам өзүмдүн предметим боюнча. Дагы бир кушка бар, быйыл биздин шаарыбызга Россиядан 17 мугалим келип иштөөдө. Алар башталгыч класстын мугалимдери. Бул демилге шаарда орус тилдүү мугалимдер жетишсиздигинен улам келип чыккан. Учурда мектептерде билим алып жаткан окуучуларга жана ата-энелерге да иштөө жеңил болуп жатат. Орус тилдүү мектептерде кадр жетишсиз, мугалим жетишсиз. Мисалы үчүн башталгыч класс орус тилдүү мектептерде башталгыч класстын мугалимдери жетишпей, түштөн мурун бир класс, түштөн кийин бир класс окутуп аткан улуу жаштагы ага-эжелерибиз бар. Жетишпегендиктен. Орус тилинде математиканы окута турган, физиканы окута турган, же да ушундай так предметтерди окута турган агайлар, эжелерибиз жетишпеген жерлерибиз, мектептерибиз бар, кыйынчылыктабыз. Ошон үчүн биз Россиядан чакырдык эле. Мамлекет башчыбыз Россияда болгондо ушундай бир тема козголгон. Кыргызстандан сунуш болгон. Президенттердин ортосунда ушул деңгээлде бири-бирибизге жардам берейли деген сөз болгон. Ошондон кийин биздин билим берүү министрлиги, Министерство просвещения России ушундай бир проект жасашты. Ош шаарына 30 мугалим сурадык эле, алар 17 мугалимди быйыл уюштуруп беришти. Жыл жыйынтыгына саресеп сала турган болсок, быйыл Ош шаарынын билим берүү тармагында жаңылануу же билим сапатында чоң жетишкендик жок. Бирок кийинки жылы бул тармакта зор жетишкендик жана мыкты шарттар түзүлөт деп ишеним арталы. Айжамал Түгөлбай кызы, Кудайберди Дыйканов, ТМЖ жаңылыктары.